Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгына карата «Алыкул Осмонов, унутпа, унутпа». Бек боло куштарыңды, кирген суу, жааган күндөй курчагыңды. Өмүргө бир гана ирет жаралсаң да, ыр өпкүп, өр калкынып учканыңды унутпа, ойноп күлүп өскөнүңдү, асмандан ырыс көлүн төккөнүңдү. Турмушка бир гана ирет жаралсаң да, жаркылдап, жарак кармап өткөнүңдү унутпа. Кечээкиңди, эртеңкиңди, ажалды как сүбөгө тепкениңди. Заманга бир гана ирет жаралсаң да, 1000 жылга из калтырып кеткениңди унутпа. Жылдыз мончок жылдарыңды, жылга ээрчип жылтылдаган жыргалыңды. Унутсаң, өзүмдү унут, бирок дагы унутпа менден алган ырларыңды. Бул Айсалкын курбумдун мага узаткан эстафетасына жооп болду. Аябай кеч жооп берип атканым үчүн кечирим сурайм. Мындан аркы улантуу үчүн эстафетаны Райкүл Айдаралиевага узатмакчымын.